Алдыңкы орунду багындырган спортчуларыбызды чын жүрөктөн куттуктайм. Ар бир жеңиштин артында чоң эмгек, темирдей тартип, сабырдуулук жана машыктыруучулардын үзүрлүү аракеттери турат. Сиздердин талыкпаган мээнетиңиздердин аркасында Кыргызстандын желеги бийик көтөрүлүп, мамлекеттик гимнибиз жаңырып жатат. Кыргызстандын желеги чет өлкөдө качан желбирейт? Өлкө башчысы барганда жана спортчулар жеңишке жетишкенде желбирейт. Урматтуу спорт чеберлери, мындан ары дагы өлкөбүздүн намысын татыктуу коргоп, жаңы ийгиликтерди жарата беришиңиздерди тилектешмин.